дем салуунун адеби мынакей өзүбүзгө дем салабыз өз балдарыбызга дем салабыз ооруп калгандарга дем салабыз э бул дагы жөнөкөй нерсе эмес мурунтан ата бабаларыбыздан чилясин деген келген кандай ясинди кырк жолу окуп доктурлар эми бул жакта туура врачтарда бул жагынан дагы мисалы биздин медицина жагынан бул жактан да дарыланыш керек ошол эле ошол эле кезде мына руханий жак бул таасир өтө чоң кээ бир сыйкыр көз кээ бир жин ал мына мына бүгінгі күнде медицинаны анықтай алмайды бүгінгі күнде бұл медицинаға ага қойып аға, аға еме эме кыла албайт аны дарылашы кыйын мынакей ошондуктан карап туруп кээ бир учурларда ушундай ооруга чалдыгып калгандарга сөзсүз дем салуу мунсуз деле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам жатаарда ихлас фалак насты үч жолу окуп өзүнө дем салып үч жолу окуп дем салып жатат эле

биз ә, баардыгыбыз баардык жактан биз алсызбыз ошондуктан биз сурабашыбыз керек бирок ушунчалык кээ бир сахабалар бар өмүр бою температура түшкөн эмес да өмүр бою оорунун фазиретин уккандан кийин ушунчалык ушунчалык көрбөйсүңбү демек ооруп кала турган болсо кыйкыры бирбей арыздана бербей ә, биз ага эмне кылышыбыз керек кичине сабыр болуп аллах тааланын тарабынан келди эми күнөөлөр кечирилет дубалар кабыл болот адамдарга тооба кылганга мүмкүнчүлүк берилет өлүмдү эстейт акыретти эстейт ден соолуктун нэматын кадырлай билет э мынакей канча деген бұның аркасындан сооптор бар дуалар кабыл болады ошондуктан пайгамбарыбыз айткан бир оорукчан оорулуу адамды зыярат кылсаң ал жанында канчалык отурсаң алланын рахматында чөмүлүп турасың ошончого чейин чыкканга чейин андан дуа кылгыла деген эмне үчүн ал оору киши менен алланын ортосунда парда жок деген дубасынын кабыл болушу эми толтура мында канчасын айтпайлы демек туугандар мынакей Біз өзүбүзгө дағы, оорулууларга дағы дем салғанда ихлас менен Фалақ, нас менен ясим менен фатиха менен Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам басқаға башкага баардыгына шыфа деген фатиханы Бұл нерсени иншаалла жеті жолы оқып, жакшы дем салат эле мындан башка рукия пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтылған атайы дуалары бар аларды дағы, көз тийбеш үчүн ахбар деген улуу адамдардан сахабалардан өзү жөөт болгон жөөттөрдөн аалым болгон да кааб ахбар бул еврей жөөттөрдөн исламды кабыл алгандан кийин бунун душманы көбөйгөн буну өлтүргөнгө чейин аракет кылган ушул киши айтат муатта имам маликте рыаят келет мен дуаны дубаны окубаганымда пайгамбарыбыз үйрөткөн дуаны окубаганымда жөөттөр мени сыйкырлап эшек кылып коймок дейт Не кылып коймок дейт эшек кылып коймок дейт الغيس دوا منا دوا اوز اي لولا كلمات تقول لجعلتني يهود حمارا منا اوش دوالار دمي نوخوا غانم دا جويت تر مني اشي قلتاش تماغ تاوتاد فقيل له ما هن اي تلين دا قيسي يعني. الار دوالار ديگن دا بو كشي مننا اوض بي الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرى ودرى منك إيشو دوانو وقب جربو جونم دادي جو ترميني مني نقم تشمك إيش يقبل تشمك تدوان بصلب شيء اه ديم كبير عالم داروسي إيش يقبل سالم ختيقات معين سن دا чындап эле инсанды эшек кылып коймок же болбосо кээ бирлер мындай берген мээсин эшектин мээсиндей қылып тастамақ деген сөз қандай адам келбетінде эле калат ешек айланып қалмайды бирок қандай болуп калат көк мээ ушинтип окутуп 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 туруп эмне кылып салмак дейт эшектин мээсиндей кылып салмак дейт мындай ошондуктан инша мындай учурлар болгон келген туугандар мындаларды этияттанып неме кылышыбыз керек экен жылаан чага турган болсо чаян чага турган болсо мынакей фатиха сүрөдөн өткөн anın emesi, dağın emesi şifası yok oken. Fatiha suresinde ötken.